Bir avliya bir kemede ketip baratkан экен. Ошо жердегилер бирөө уурулук болуп калып, анан изилдеп отуруп, ошол авлия кишини эч ким тааныбайт, ушул ууру деп, ошого жала жабынып, анан келип алып аны уруп, топостоп ортого алып алып уруп башташты да. Анан жатып алган жерден анан бирдекелерди шыбырайт. Эмнени шыбырып атат экен десе, Алла менен сүйлөшүп атат. Я Алла, мен эмне күнөө кылып койдум, ошону сөйлө, мен таяк жеп атамын. Не күнөө кылып койдум, сенин алдыңда эмне туура эмес иш кылдым, ошону сөйлө, менин башыма ушул акыбал келип атат деп, жатып алып ошо жерде кыжаалат болуп атат да. Саясат, урматтуу туугандар, ушундай бирөөнү күнөөлөштү үйрөтөт. Дин ар бир адам өзүнү күнөөлөштү үйрөтөт. Башка келген акыбал, башыбызга келип аткан кыйынчылыктар, бул биздин амалыбыздын, мына менин кесепетим менен келип жатат деген нерсени үйрөтөт. Кандай Юнус алейхиссалам киттин ичинде жатып алып туруп, ошодон Аллага кайрылып атат. Ла илаха илля анта субханак инни кунту миназ залимин. Алла, сенден башка эч бир сыйынууга татыктуу зат жок. Сенден башка башкаруучу зат жок. Сенден башка бул аламдын тартибини жүргүзүп аткан зат жок. Сен бүткүл айыптан тазасың. Сенде эч бир кемчилик жок. Сен бир адилетсиздик мамиле кылбайсың. Инни кунту миназ залимин. Адилетсиздикти кылса мына мен кылдым. Зулумдукту кылса мына мен кылдым. Менден зулумдук кетти. Менден туура эмес нерсе болду. Ошондон я Алла, башыма келген акыбал болуп атат. Асманга таш ыргыта турган болсом, башыма гүл келет деп күтө турган болсом, өзүм деле алдайм. Ташпы кайра башка таш түшөт.